Сиздер көргөндөй эле, азыркы учурда мен жаңы арыз каттап жатам. Бул арыз жарнамалык конструкция боюнча АТЗнын узартуу боюнча калтырып жатам. Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Менин атым Асан, Неман Фарм ЖЧКсынын өкүлү болом. Мурда Бишкек шаарынын архитектурасына бирдиктүү терезеге барып арыз таштаган үчүн көп убакытты бөлчү элем, анткени кээде жол тыгымы болуп калат, кээде кезекте күтүүгө туура келчү. Бирок азыркы учурда онлайн сервис жазылып чыгып, менин жумушум бир топ жеңилдеди, анткени мен алдын ала документтеримди сканерлеп, ноутбугума киргизип, азыр 10 мүнөт убактымды бөлүп, онлайн арыз тапшырып жатам. Менимче, бул өтө ыңгайлуу, анткени бир топ убакыт күтүп, мага билдирүү келет, мен кабинетиме кирип, документти көчүрүп алып, ушинтип иш алып барсам болот. Ошол үчүн бүт баарыңыздарды онлайн сервисти колдонууга чакырам. Убактыңыздарды үнөмдөңүздөр. Баарыңыздарга чоң рахмат, сак саламатта калыңыздар.